Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 6 май 2024 жыл туугандар. Мен сиздерге шаарга караган Озгур айылынан сатыла турган, Озгурдун дачасынан сатыла турган өтө арзан баага коюлган сатылуучу үй тууралуу маалымат бермекчимин туугандар. Өтө жакшы баага коюлду. Анан жайгашкан жери дагы сонун экен. Озгур айылы шаарга карайт билесиздер. Мына ушул Озгур айылынын бул тараптагы дачасында сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Өтө сонун көрүнүштө болот экен. Ал жака чыгып бул жакта карай турган болсоңуздар, панорамный жер, абасы таза, тынч, сонун жер экен. Озгур айылына кирип бул жака түз жүрүп келгениңиздерде жолдору дагы асфальт. Озгур айылынын ортосуна келгенде жолдун сол тарабында жайгашкан ушул чоң садикти билесиздер туугандар. Садиктин жанындагы асфальт көчөгө кирип, өйдө тарапка буйтап 1,5 километр түз чыгып барсаңыздар, Тихая көчөсү биринчи дайректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Түз чыгып келе бересиздер. Чыкканыңыздарда мына жерде Тихая көчөсү жайгашкан. Ушул Тихая көчөсү экен. Бул жака бир 100 метр түз түшүп келгениңиздерде оң тарапта ушул сатылуучу үйүбүз жайгашкан туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Эми албетте эле кийин дагы келип өзүңүздөр толук маалымат алып кетесиздер. Өтө сонун жер экен туугандар. Озгурдун дачасы, абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири. Анан бул жакта үйлөрдүн саны өтө көп. Мынакей жакындатып көргөзүп коеюн. Бул жакта дагы үйлөр көп экен. Кийин келип өзүңүздөр дагы толук маалымат алып кетесиздер. Анан эң эле жакшы жери туугандар, Озгур бул дачасы экөө тең шаарга карайт. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Анан 2 гиске же болбосо картага деле Озгур Тихая көчөсү номер 1 дей турган болсоңуздар, ушул үйдүн адреси чыгат экен. Азыр үй ээлери айтты мага. Мынакей бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү, жери 4,75 соток, кызыл китеби бар, документтери так, закон түрүндө өзүбүз жакшылап өткөрүп беребиз дейт. Анан бул үйдүн салынганына 1 жыл болуптур. Жакшы ниетте, жакшы качестводо салганбыз дейт. Азыркы учурда Бишкекте жумуш кылат экен, шартка байланыштуу сатка коюптур. Чек арасы мына ушул темир тосмонун бул жагы болуп калат. Мына ушундай место дагы калтырылган. Анан бул жактан болсо мына ушул кудуктун бери жагы болуп калат. Ушул кудуктагы ушул сатылуучу үйгө тиешелүү. А бул жагы болсо көчө барып ушул менин машинам турган жерге чейин болуп калат. Ал жагы тупик туугандар. Мына ушундай сонун жерде ушул үй жайгашкан. Так, жери 4,75 соток айттым, кызыл китеби бар. Анан условияларына келе турган болсок, бул жерде свет дагы бар, анан суу дагы бар. Суу свет боюнча маселе жаралбайт. Себеп дегенде, ал жакта бүт бардыгы жап-жашыл болуп, сонун болуп турат. Көчөттөр дагы эгилген экен, ал жакта коңшулар бүт бардыгы эгип, жакшынакай кылып жасап алыптыр. Суу свет боюнча маселе жаралбайт. Анан мектеп, бала бакча, магазин, мечит бүт бардыгы жакын эле. Ал жерде мечити бар экен. Анан жол тараптан адрестерин түшүндүрдүм го. Ошол жерде садик, нар жагыраак жүрө турган болсоңуздар, мектеби, магазини бүт бардыгы жакын эле. Үй тууралуу маалымат берип баштай берейин туугандар. Салынганына 1 жыл болуптур. Узун турасы 8,5 8,5. Мансард тибиндеги үй туугандар. Биринчи кабаты 3 бөлмөдөн турат, экинчи кабаты 2 бөлмөдөн турат. Анан ал жеринде балкону дагы болот экен. Пеноблок менен тургузулган, айнек терезелер пластик, броны эшик дагы орнотулган. Анан подвалы дагы бар. Подвалынын бийиктиги 2 метр кеңири чыгат дейт. Азыркы учурда буюм тайымдары бар экен, ошол себептен көргөзө албайбыз туугандар. Мынакей бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү, чердактары дагы черный потолок болгон. Мына ушундай крышалары дагы жабылган туугандар. Анан азыр биринчи кабаты бүткөрүлгөн, кирип жашай берсеңиздер болот. Экинчи кабатын болсо кийин чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып, бүтүрүп, кирип жашай бересиздер албетте эле. Мынакей бул жерден чыкканыңыздарда, бул жери дагы бош орундук экен. Бул жерде үй ээси айтып атат эми. Мына жакка тосуп, лестницаны жасап, навес кылып, ушул жерди душ кылып алсаңыздар дагы болот экен туугандар. Варианттары көп. Лестницаны мына жерден прямой чыга турган кылып алсаңыздар болот. Бул жерин душ кылып алсаңыздар болот туугандар. Сырт тарапта кудугу дагы бар. Киргениңиздерде туугандар, бул жагы мына ушундай кухнясы, асты стяжка, дубалдарына шпаклевка тартылган,
электромонтаждары бүткөрүлгөн. Экинчи кабатка болсо мына жерден чыгып кете турган орундугу бар экен. Бирок чертактары дагы черный потолок болгон, суу өтпөйт, бүт бардыгы жакшы дейт. Хай-тек стилиндеги эшиктер дагы коюлган. Анан ал жакта дагы бир эшиги бар экен. Бул жагы болсо ушул жака эшигин орнотуп алсаңыздар болот. 3 бөлмөдөн турат. Биринчи кабаты, экинчи кабаты болсо 2 бөлмө плюс балкон. Бул ошондо биринчи бөлмөсү. Бул жакта туугандар экинчи бөлмөсү жайгашкан, спальный. Сатылуучу үйдө буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Келишим түрдө. Бирок көп эле буюм, бардык эле буюм тайымдарын алып кетет экен. Айнек терезелер дагы пластик. Ошондой потолоктор дагы жасалган. Бул ошондо спальный болду туугандар. Анан бул тарапта үчүнчү бөлмөсү, зал. Бул жакта азыр жабып коюптур. Зал эң чоң бөлмөсү. Мына ушул бөлмөгө салыштырмалуу бул спальный. Бул комнатасы бул спальныйга караганда кыйла эле чоң экен туугандар. Кийин келип өзүңүздөр дагы толук маалымат алып кетесиздер. Анан туугандар бул жерде 5 кошкон эл экен. Ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру эл өтө жыш жайгашкан. Анан ал жакта байкап атасыздарбы, көчөттөрдү эгип, огороддорду кылып, өзүнчө эле бир кооз дача кылып алган. Кийин келгениңиздерде бул сатылуучу үй бардыгыңыздарга эле жагат. Мынакей бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Фундаменттерин дагы көрүп атасыздар туугандар, бийик болуп салынган. Бул жерде эс айтып атат. Подушкасын кошуп эсептегенде 2 метр чыгып калат экен фундаменти. Так. Анан бул жактан чек арасын түшүндүрүп коелу. Бул жактан чек арасы темир тосмо. Бул жактан дагы чек арасы темир тосмо. Анан бул жактыкы болсо туугандар ушул темир тосмонун бул жагы сатылуучу үйдүн жери болуп калат. Ошондой бак тарагы дагы бар. Кийин эми өзүңүздөр чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша үйдү ремонттоп, кооздоп, үйдүн алдын дагы жасап, огород кылып, каалагандай кылып жашай бересиздер. Шаарга деле жакын. Эң негизгиси шаарга карайт бул жер. Шаарга туугандар 109 маршрутка менен барсаңыздар болот. Же болбосо машинаңыздар болсо бир 10-15 мүнөттө кеңири кирип барасыздар. Эми баасын айтайын туугандар. Колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Баасы болсо $30,000 бааланды. Анан алуучу реальный клиент болсо, бул жерде үй ээси айтып атат, жакшы кеми болот дейт. Кийин келесиздер, жакшы түшүрүп берет. Вариант обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат экен туугандар. Барыңыздарга ийгилик. Сонун жерде жайгашкан ушул үйдү колдон чыгарбаңыздар туугандар.